Ассаламу алейкум, кыргыз элим, урматтуу көрөрмандар! Мына, кырдаалга байланыштуу, Баткендеги согуш болуп атканына байланыштуу биздин Ысык Көл областынын Каракол шаарында мына Баткенге жардам болуп атат элибизден, мэрия тарап менен бирге. Эми эң биринчи тынчтыкты тилейли. Согуш болуп атат жана момундай элибизден Баткен шаарына, согуш болуп аткан жерге мына ушундай жардамдар болуп атат, туугандар. Келиңиздер, кайдыгер карабай, ушу кыйынчылык болуп аткан жерге жардамыбызды кылалы, туугандар. Элибизди, жерибизди колдойлу, туугандар. Мына момундай жардамдар болуп атат. Өзүңүздөр билгендей эле, жардам продукту, акчалай жана ошол жака эмне керектүү нерсе, пайдасы тийген нерсе, буюмбу, продуктубу, акчалайбы, баардыгы жардамы тиет. Ошон үчүн, туугандар, келиңиздер, Ысык Көл областы биргеликте жардамыбызды кылалы, кайдыгер карабайлы. Стакан, стакан. Келиңиздер, туугандар, жардам кылалы. Согуш болбосун, тынчтык болсун, жакшыны тилейли, жакшы дуба кылалы. Бирок сөзсүз түрдө эл ичинде, эл жерибизге жардамыбызды кылалы, туугандар.